Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Ассаламу алейкум, Универсал Кейжин каттоолчулар жана күйөрмандар! Бүгүн биз өзгө мал базар букаларын алып сатып басып. Жакшы кылып кадар жылсак, видеонун башынан кечирип сурайм. Лайк, подписка басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бүгүнкү число 2020-жыл 24-февраль. Анда эмесе видеонун башынан лайк, подписка басып, комментарий жазып туруңуздар. Мынаны 80 деп атам, мынаны 65 деп атам. Могу 80, могу 65. Базар канча сурады? Бар керек болду ана. 70 000 сомгобу? Базар мынаны канча сурады анда? Бул 60 000 сурады. 60 000. Канча, примерно канча эт берет? Бул бага турган. Бага турган бек тең. Жаш 1 жаштан өткөнбү, 2 жаш? 2 жаш. 2 жашар букалар экен. Айланып көрсөтөйүн. Караңгыраак болсо кечирим сурайм. Мына караңгыраак жер турат. Бүгүн күн чыкпаган, жамгыр жаап атат эшикте. Биз азыр закрытый помещение де турабыз, мына жабык үстү. Ошон үчүн караңгыраак болуп калат. Өзүң түшпөдүңбү? Канча экен? 60. 60. Базар канча сурады? 63. 63. 63 сурады. 63 сурады, сиз канча деп атасыз? 70 деп атам. 70 деп атат экен ээси. Буга канча жашар? 1 жаштан өткөнбү? 2 жаш, 2 жашар буга экен. Бул багыла тургандар, а? Багыла турган букалар. О, буягынан көрсөтөйүн. Азыркыда эле айтып кеткенимдей, закрытый помещение де турабыз, ошон үчүн караңгыраак болуп калып атат, кечирим сурайм ого. Буканы канча деп атасыз, ака? Буканы? 75. 75. Базар канча сурады? 77. 77. 2 жашарбы? Багыла турганбы же багылганбы булар? Багылат. Багыла тургандар экен. Ооба. Буга канча экен? Бар экенби? 75,5. Базар канча сурады? 75. 75 сурады. Сиз канча деп атасыз? 82. 82. Бул багылганбы же бага турганбы? Бага турган букалар. 2 жашар же 2 жаштан өткөнбү? 2 жашар бука. Көрүп турсаңар, семиз эле экен, дагы баксаңар, одан эм семиз болуп чыгат. Ака, буга канча экен? Эле бар. Айтып коюң эми. Сиз тартпайм, билем буга. 120, 120. 120. Базар канча сурады? Сурайын. Сурай элекпи, жашычы? 3 жашар. Багыла турган же багылганбы? Багылган. Багыла берет. Багылган, мына баксаңар эм боло берет деп атат. Булар вес канча бар примерно? 300 чыгабы? 300 чыгат дейт. 76. 76. Базар канча сурады? 72. 72. Бул 2 жашарбы же 1,5 жашарбы? 2 жашар. 2 жашар. Алысыраактан көрсөйүн. Бул багыла турган абы? Багыла турганбы? Багыла турган дейт. Мыналар сиздикиби? Могусу канча? Барак 76да. 76тан. Канчадан бербедиңиз? Булар 72, 74. 72, 73төн сурап атат экен. Булар эле багыла турган букалар. Канча болот экен? 70. Мына 70пи? Же мынау? 70тенби? Канчадан бербедиңиз? Багып элекпи? Бул вес канча примерно? 200, 300? 250ден жогору деп атат. 2 жаштан өткөндөр булар. 2 жаштан өткөн букалар. Бул багыла турганбы же багылганбы? Баккан каалаганы багат, каалаганы соёт дейт. Канча деп атасыз? Ой, 70 лет болду. 70, базар канча сурады? Примерно. 64,5 берди. 64,5 миң бер дейт. Бул багыла турган букалар, а? Сойсо болот дейт, бирок өзү багыла турган дагы деди. Бирок сое турган эле болуп калыптыр. 2-3 килограммга чейин кетип береби? Онысын билбедим. Примерно айтканыңызда. Жетип калабы, жетпейби? Кайсыга? 200гө. 200гө. 200гө жетти, жеткен үчүн. 70, 64 берип атпайбы? Жетет деп атат. Ашып хам кетет деп атат. Бирок буга сонун бука экен. 65тен. 65тен экөө тең. Канчадан беришти адамдар? Ар кандай берет экен? 125 бер. Экөөнө 125 бердиби? Бул канча жаш? 2 жаш. Бул багылгандар окшойт а? Нак багылгандар. Этин арзан экен. Коесуңбу? Ютубка тартам мен, ооба. А. Канча килограмм эт берет эмнеси? Примерно. 83тү берет. 180динби? Буну алып дагы бакса боло береби? Болот. Дагы бакса, дагы сен бере Бакса берет. болот. Союм десем, ана. Азыраак чыгат. Могу багылган экен, бага турган бука экен, могу союла турган бука деп атат. Кайсы канал бул? Универсал кейж экен. Ал буканы канча деп атасыз? Муну А, 60 000. 60 000, базар канча сурады? 58. 58, бул багылган бука. Багылган бука. Эти примерно канча берет киле? Багып келген биз. Биз багып келгенбиз, тартып көргөн жокпуз деп атат. Бирок бул союшка жарай турган болуп, аябай сулуу бука болуп калыптыр. Өзү эми түшүнөм, сулуу бука экен. Мына шериктеримден сурайынчы, канча болуптур. О, кызыл бука канча сурап атасыз? Баардыгы бир баабы? Канчадан бербедиңиз? 60тан бербедим деп атат. Булар деле союшка экен, баардыгы эле союшка жетип калыптыр. Буга канча экен? 60 экен. 60 экен бар. Базар канча сурады? 55. 55 000 сом баа болуптур, бербейт деди. Багылган букабы бул? Багылган букабы? Багышка бакканыбы бул? Бакканы бука экен. Бирок бул деле семиз бука экен. Бош жүргөн окшойт а? Бош. Талаада жүргөн бука экен, жамбашы таза экен, бок-сок болуп кеткен эмес. Ооба, буга канча болуп атат? 90 деп атпыз. 90? Базар канча сурады? 80. Канча дейсиз? 83 сурады. 83? Бул канча жаш? 2 жашар 7. 2 жаш жете элекпи? Баккан окшойсуз өзүңүз. Тараза тартып көрдүңүзбү? Примерно вес канча берет? 300дөн ашат а? Живой вес. 400дөн ашабы? 400дөн ашат дейт. Ошондо көч болсо бир 300гө барып калса керек. Жамбашынан бери көрсөтөйүн. Булар канча деп атасыз? 55тен. 55тен? Канча жаштан булар? Жаш 1 жаштан өтүп калды. 1 жаштан өтүп калган букалар дейт. Базар канчадан сурап атат? 50ден. 50ден? Ошондо багылган букалар же багыла тургандарбы? Жем жеп турган. Кордо жөн жем жеп турган. Анда бакса дагы семиреби? Дагы семирет дейт бакса. Жамбашынан көрсөтөйүн. Жем жеп турган бука ушундай болсо, анда тынбай багыла турган бука будан эм чоң болуп кетет. Экөө бир шери экен. Универсал кейжи. Ал кандай айтасың? Спортко.